Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу катталуучулар! Бүгүнкү чыгарылышта Бишкектен Дача Сууда, туугандар, бир Тумар деген таанымал ат сатууга чыгып атат. Ушул атты, сиздердин назарыңыздарга көрсөтөлү. Атты көрүнүктүү балбандар чапкан, достор. Тумардын аягы жеңил, аябай гүлүк ат экен, достор. Ушул аттын маалыматы: жашы 2 асый, бою 1,70 сантиметрде, чапчыган буден жылкысы, туугандар. Россиядан келип, таза тапталган, тарбияны көргөн, достор. Каалагандар улакка чабылып жүргөн ат. Аламан десе аламан, пеш пеш десе каалагандай позицияда чабылган. Ушул аттын маалыматы, туугандар, айтылып атат, ээсинин бергендерин жеткирип атабыз. Ден соолугуна келген болсо, туугандар, ден соолугу жакшы, жеп ичкендери таза, жакшы жей деген, туяктарында эч кандай айыбы жок. Келип көрсөңүздөр болот, достор. Андыктан Тумарды алам деп жүргөндөр болсо, туугандар, ушул ат сатууга чыкты. Андыктан атты көрүңүздөр. Буден жылкысы. Ушул алдыдагы номерлерге чалсаңыздар болот: +996 700 менен 10 00 41 номерине чалып сүйлөшүңүздөр, достор. Тумар, мына, алды аркасын баардык тарабын көрсөтөрү, сыны келишкен чоң ат, туугандар, мына.